Негизи сиз адабиятты, илимди, саясатты бул бири бирине кайчылаш келген кесиптейбизби, иштейбизби, ушу үч багытты бир алып кеткен адам болдуңуз. Кандай деп ойлойсуз, бул ушул ынтызарлыктан келип чыктыбы, буйрукпу, же болбосо ушул сиз жашаган доордун бир шарты болуп калдыбы? Мен тагдырым, өмүр жолум ушундай болуп калды, эми ал бул китептер ошонун бир үзүмү эле. Мына бул китебим айталы ортодогу адабият жана илим дүйнөсү деген ошол мен кийинки 30 жыл ичиндеги адабияттын тарыхы, убагында тыюу салынып келген адамдар, мына Касым Тыныстан билесиңер, же Молдо Нияз, бизде такыр жазма адабият болгон эмес, 24 жылга чейин совет бийлиги эле болду деген көз карашып коюп калган. Мен ошонун баарын кайра карап аларды актаганмын. Анан кийин бүгүнкү күндө кыргыз адабиятынын көрүнүктүү өкүлдөрүн көпчүлүгүнүн бейнелери тартылган. Эми албетте улуу кемеңгерибиз Чыңгыз Төрөкуловдун быйыл 90 жылдык торкоолу, ага ар бир кыргыздын аны менен жүргөн маектеш болгон жакын мамиле күткөн адамдардын да милдети. Мен ар качан алсам да, биринчиден Жаштар союзунда чогуу иштешкенбиз, ал киши төрага болгон, кийин саясатта бир болдук, жогорку кеңеште мен төрага, бул киши депутат болуп бул жерде, анан кийин чет өлкөдө да жолдук, Бельгияда, Брюссельде. Менин адамдык парызым ошол 90 жылдан дагы мен мурдагы жазган, анан кийин жаңы жазган дагы эмектеримди кошуп китеп чыгарып койдук. Ал эми бул болсо өзүңөн генералдыкта сурасаң болот. Ооба, ошо 90 жылдан бери карай Кыргызстанда болгон саясий окуяларды бул китепти ачып барактап окуш керек. Албетте кызыккан адамдар, мен журналист катары мага абдан кызык болду. Себеби рахмат, сиз менен бирге биз деле ушул журналисттик милдетибизди аткарып, сиздер катышкан иштерди биз чагылдырып жүрдүк. Бир жолу мен Казат Акматовтан интервью алып калсам, ушул киши баягы КДКнын таржымалын айтып отуруп, жаштардын катарында ушу сиздин ысымыңызды атады эле да. Сиздин саясаттагы сапарыңыз ушул КДКдан башталды го дейм, же жаңылып атамбы? Рахмат, андан бир аз мудураак башталып калды. Чын, мен ошолордун башатында турган адамдардын биримин. Ал жөнүндө Казат Акматов жана миң бир күн деген китебинде биринчи эле бетинде ошону баштайт. Мен раматылык философ Асейин Исмаилов деген бар эле, ал дагы Москвада окуган мыкты философ. Ал мага келди, мен аны эртип алып Казат Акматовго барата кабинетинен ошону баштаганбыз. Ушул саясатка сиз киргенден кийинки учуруңуз ушул Акаевдин баягы активдүү саясатчы болуп, белгилүү саясатчы болушуңуз ушул Акаевдин дооруна туш келип калды. Абсамат Масаевдин доорунда башталды, бирок көпчүлүгү Акаевдин жанында өттү. Анан ошол Акаев сизге жакшы колдоо көрсөткөн үчүн, ниети түз болгондугу үчүн ошол бийик даражалуу кызматтарда иштеп, Кыргызстандагы таасирдүү саясатчылардын бирине айланган деп жүрүшөт да. Бирок кийинчерээк Акаевдин бийлигине оппозиция күчөгөн маалда, мен эсимде ушул коопсуздук кеңешинин жыйынында сиз ушул Акаевдин командасында туруп, анан Акаевге каршы сын айттыңыз эле катуу. Суроодо сиз ушул Акаев менен мамилеңиз качан бузулду? Сиз албетте Акаев жөнүндө көп же жакшы жактарын жазып жүрөсүз. Китебимде да бар ушу Акаев жөнүндө, бир ошонун бийлиги кантип келиши, анан кандай иштеди, акырында кандай президент болду, анын жакшы жактарын, анан кемчил жактарын дагы жаздым. Баардын орнунда мен ар бир адамга урмат менен карайм. Менимче биз ушул саясий маданиятка үйрөнүшүбүз керек. Мына батыштын үлгүсүн да, Европанын үлгүсүн да, саясат жолу менен, бирок адам адамгерчилик жолу менен болуш керек. А бирок анын чеги бар. Анын сен айткандай убагында мени колдогонда туура, бирок мен өз көзөгүмдө 90-жыл Акаевди бийликке келишине түздөн түз катышкандардын ошонун башынан тургандардын биримин. Биз мындай эки тараптуу деп айтсак болот мамиле. Ошол кезде максатыбыз жана Кыргызстандагы демократия үчүн, ошол эркиндик үчүн, ошондо жалпы негизде платформада болгон. Анан тилекке каршы ал бара бара ошол жолдон тая баштады. Менин аябай өкүндүргөнү, адамдарды өзүнүн саясий көз карашы төп келбегендерди камай баштады. Ошол жөнүндө мына менин китебимде бар. Айталык Топчубек Тургуналиев жөнүндө, Феликс Шершенбаев, ошолор туура эмес камалган деп. Мен Аскар Акаевдин чоң жыйында дагы мына ошондо жогорку соттун төрайымы бар эле, азыр резиденция чоң жыйын болгон, мына граждандык, ошол жерде айткам: Аскар Акаевич, мына ак сокулар болуп атат, бул дагы туура эмес,
Бекназаровду камалганы туура эмес деп Америкадан келген сенаторлор менен болгон чогулуп отурганда дагы айткам, чыгарышыбыз керекпиз. Анан айрыкча Ак Соо окуясында жанында күч колдонгон билесиңер, мен коопсуз кеңешинде өкмөт мүчөлөр бири бири колдой баштаганда ачуум келип микрофон бир кагбай уялбайсыңарбы? Кан төгүлүп атса, силер кызмат талашып отурасыңар, бири бириңди коргоп кетпейсиңерби баары деп Баки өлкөсүнүн ортосундагы мамиле ошондон бузулган. Сен мени колдобогон деп кийин айткан ал жөнүндө менин китебимде бар. Же ошонун алдында дагы мына биринчи Баткен окуясы болгондо 99 жылы коопсуздук кеңешинде ошол мезде коргоо министри Мырзакан Сурханов Субанов менен баш штабтын начальниги Исмаил Исаковду иштен алабыз деп сунуш киргизди. Мен айттым, Аскар Акаевич, бул туура эмес болот. Биз ал үчүн коопсуздук кызматынын жетекчи салым мезгилде ашыр кылып болчу, аны алыш керек. Анан кийин ички иштер министри мына Өмүрбек Кутуевич бар, муну алыш керек. Себеби бүт дүйнөдө чек араны кайтаруу бул мамлекеттик коопсуздук кызматынын иши. Сиз бул жерде туура эмес кылып атасыз. Мына биринчи жолу ошондон башталган мамилебиз болушу. Анан кийин өзгөчө элдин эсинде калганы жана коопсуздук кеңешиндеги ачык сүйлөгөн сөз кечинде берди да анан коррупцияга карап калды бир жолу коррупция маселесине. Анан ошондо дагы баарлыгы өзүн коргоп келгенде мен айттым ачуум келди, ай жолдоштор, мен деле көчөдө жүргөн киши эмесмин, мына мен деле Кыргызстанда экинчи адаммын. Ушу аттүгүл мен бир ай сөздөрдү айтсам сөзүмдү аткарбай жүрөсүңөр, бирдеңе үмүт этип мына ушу отурбайсыңар бул жерде баарыңар балык башынан сасы деген ушул отурбайсыңар деп катуу айттым. Туура бул катуу сөз да. Бирок сизди эмнегедир ушул үзөңгү кууш боюнча кумтөр боюнча учурунда пикирин билдирген эмес деп сындап жүрүшөт да, буга жообуңуз кандай болот? Жообум бар, мына китепте дагы бар. Үзөңгү кууш маселеси боюнча мен Аскар Акаевди колдобомун, себеби ал Россия империясынан бери андан кийин эсир мына 50 жыл чечилбей талаш болуп келаткан чек ара чыр чатагы талаш бул. 1911 жылдан тартып Кытай революциянын биринчи жетекчиси башчысы Сун Ятсенден тартып андан кийинки Мао Цзэдун ушул күнгө чейин маселе караланганга чейин баардык тең ал келишимдерди бул мыйзамсыз болгон, бул акыйкатсыз болгон, биз аны тааныбайбыз деп келген. Кудай жалгап эсир кыйрап өзүчө мамлекет болгондон кийин мурда эсир менен Кытай сүйлөшсө эми ар бир мамлекет өзүнчө сүйлөштү. Ошонун начасында мына Россия, Казакстан, Кыргызстан, Тажикстан мына чектеш мамлекеттер ар кандай шартта бул маселени чечишип жакшы ырайым кылып бизге 70% уступка барышты, а биз 30% аны биз деген Тажикстан менен канча эме болуп туруп билесиңер, азыр азыр да жерин берип койду жакын деле. Демек мен андан эч корунбаймын, мен туура чечилген. Мына Казакстан боюнча дагы айтып калышат, ага мен катышкан жокмун. Кийин чек ара маселе чечилип атат, а биз талашып тартышып олтурган ушул күнгө чейин Өзбекстан менен жакын коштуу Тажикстан чече албай кетебиз өкүнүчтүүсү. Кумтөр боюнча чектүү иштер болгонун айынан туура эмес акыйкатсыз болуп калган. Биз ошону оңдойлу деп аракет кылганбыз мына. Кечээ эле сөз болду жогорку кеңеште. Ошо менин убагымда ошондо маселе биринчи көтөрүлүп биз токтомго алганбыз. Эми ачык айтайын, ылайым үчүн кетиргиле, эл арасында сөз бар, мен дагы кызыгып жүрөм. Ошо Кумтөрдө жана Сентер көлдө Кыргызстандын атка минерлеринен бир 40 чакты кишинин акциясы бар деп жүрөт да. Биз ошону элге чыгарсак, ачыкка чыгарсак, жанагы буттоскондор, ошону жалаң улам жашырып аткандар элге айкын болуп атат. Мен ошол тараптамын. Азаттыктын азаптуу жолу деген китебиңизде дагы белгилептирсиз ушул. Сиз Эгемен Кыргызстанды башкарган баардык президенттерди дээрлик колдоп, башында колдойсуз. Акаевди дагы, Бакиевди, анан кийин убактылуу өкмөттү албетте Отунбаеваны. Атамбаевди колдогонуңузду жазыптырсыз, азыр Жээнбековду да мен байкаганыма караганда колдоп атасыз. Бирок эмнегедир кийинки аягында сиздин ишенимиңизди актабай калат экен да. Эмне себептен ушундай жагдай түзүлүп калып атат? Бурул мен бул суроого түз жооп берем. Адегенде ким шайланбасын ошого мүмкүндүк бериш керек. 1-2 жылга чейин, атүгүл 3 жылга чейин баягы акылман сөз бар эми орусча, обещанного 3 года ждут деп. Мен мисалы Бакиевди 3 жылга чейин эч тийишкен жокмун, ага аралашкан жокмун, жактырбасам дагы. А бирок ошол эле мезгилде мен мына Акаевка деле Кош палатанын парламентти түзгөндө мен ачык
губернатор болду, анын колун иштеп туруп мен каршы чыккам. Азыр кайсы губернатор же кайсы бир аким же бир министр президентке кайшы чыга алат? Жок. Кайшы айтат. Оюмду билдирем мен, бирок эч убакта кошоматты кылбаймын, бирок урматтайм. Ким болбосун. Сооро башарып үчөндө айтып коёюн. Мен бул жерде ал жөнүндө кенен сөз жок. Шайлоо убагына жаздым, кийинки президент кеңпейил болсо экен деп. Өзүнүн азыркы атаандаштарына кийин кеңпейилдик кылса экен. Айталык ошол эле Мадумаровго, айтса Бабановго экинчи орун алды го, Темир Сариев, Кыргыздын мыкты жигиттери, чыгаан жигиттери кийин ушуларды өзүнүн жанына тартып, бооруна тартып, чогуу алдыга жылгыла. Менин эски досум Алмазбек Шешетованда камалып кеткен бир топ мыкты жигиттер жатат. Акташ керек деп атам. Ансыз тынчтык болбойт деп атам Кыргызстанда. Азыр бизде сиз ушул айтып атасыз, негизи ушул саясий куугунтукка чейин жеткен саясий атаандаштык, анан саясий коррупция, экономикалык коррупция деген азыр кыргыз коомчулугунда коомдук саясий турмуштагы бир өтө таалулуу маселе, баш оору болду да. Азыркы камакта отургандардын катары бир топ да, аны санап жүрүш укук коргоочулар абдан көп. Албетте анын баарын аныкташ соттун колундагы иш, сот чечет, ал коррупциячы ушул сиз айткандай жанагындай паракор коррупциячыбы же болбосо куугунтуктун курмандыгыбы деген нерсеничи. Ушул нерселердин сиздин оюңузча саясатчы катары чеги кай жерде, кайсы жерде ошол саясий куугунтук бүтүп, кайсы жерде экономикалык же саясий коррупция башталат? Так эле белгилүү, мисалы Бектур Асанов, Кубаныч Кадыров же болсо Садыр Жапаров же кийинки мына Бек Боталов, алар түздөн түз саясий мотив боюнча камалды жана өзүнүн пикири үчүн. Ал эми Өмүрбек Чекешевди жанагы орус Маевскийдин далилдемеген көрсөтмөсү болгон. Мен да күбөттүм сотто. 20 чакты өкмөт мүчөсү иш кайра чечмелер күбөттүк. Бизде эч теңин алган жок. Эч ким ак жеринен соттолбош керек. Баягы неправосудный иштер болду да. Андай болгондон кийин адилет бийлик бул демократ өлкөлөрдө бар, кийинки келген президент, жогорку кеңеш ошолорду кайра карап саясий амнистия берет. А Сооронбай Жээнбековдун кыйналып атканы үчүн ал андай укугу жок. Ал кечирим гана бере алат. А кечирим ал өзүн мойнуна алган киши суранат ал. Ал анда күнөөсүн мойнуна алган болот. Ошон үчүн Текебаев мен ага барбайм деп атат. Бул жерде президент үчүн да кыйынчылык бар. Бирок түпкүлүгүндө бул саясий эрк болсо, мен айттым баягы жолугушууда, урматтуу президент, сиз жогорку кеңеш отуруп мындай саясий чечим алсаңар болот, чечилбесе эч иш жок да деп жанагы Россиянын мисалын алгыла дагы саясий амнистия жарыялага дедим. Негизи ушул коррупцияга айыпталып камакка алуунун өзү, кесип камоонун өзү ушул коррупцияга каршы күрөштүн туура жолубу, кандай дейсиз же башка жолдору бар? Мисалы үчүн премьер министрлер да баштап, чоң саясатчылар баштап ушул коррупцияга айыпталып отурушат. Айрым ушул ишенген саясатчылар, көп жыл тажрыйбасы алчу саясатчылар чет өлкөгө качып кетип калып атат. Бул түшүндүм. Мен Сооронбай Шарыповичке ушул болгондон бери айтып атам. Сизде жана жалпы кыргыз алдында ушул эки чоң түйүндүү маселе болуп атат. Биринчиси саясий камактагылар, экинчиси ушул жана Бишкек жылуулук борбор байланыштуу чоң топ жатат. Аларда саясий ишмерлер. Мына Текебаевди эки айдын ичинде эле баарын бүтүрүп камап койду. А булар мына жарым жыл болду. Мен да Кыргызстандын өкүлү катары, атуулу катары мурдагы саясий маанилүү катарыдан күнү түнү ушуну ойлоном. Эртерээк ушуну же нары же бери кылып далилдесең далилде, далилдемесең жок. Адам жөн жеринен көпкө жатпаш керек. Тергөө да тезирээк бүтүш керек. Сотко тезирээк жетиш керек. А же б деп буга чекит коюш керек. Мына азыр жетинчи айга кетти, туурабы? Кыргызстан негизи эгемен Кыргызстан деп атам да, көп сөзүңүз жазгандай азаптуу жолдорду баштан өткөрдү. Ушунун баардыгы Кыргызстандын ушул акыркы эгемендик жылдарына туш келген бир оор сыноолордон болду да. Ушул Кыргызстан өнүгүшүнө канчалык деңгээлде оң же терс таасир этти? Биринчиси тилекке каршы биз бирдекиде өзүбүзчө эл мамлекет болуп көнбөгөндүктөн элибиз эркиндиктин баркын бул Кудайдын бир бергени болуп калды, Горбачёвдун сажаты үзүрү болуп калды. Башка элдер 300 жыл, 500 жыл бою кармашып же 10 жылда жетишет да. Биз кокустан келип калышын баркын биле албай атабыз. Жоопкерчилигин биле албай атабыз. Мына япондор сыяктуу, корейлер сыяктуу, согуштан кыйраган немистер сыяктуу. Мына алар 5 жылдарга кары көтөрүлүп алды.
Сингапур менен Малайзия, ларда колония болгон. 5-7 жылда эле тикеренип алдан байып. А биз ары беребиз. Баа берип, жоопкерчилик сезип кыймылдасак, анан сөз жүзүндө эмес, жалпы улуттук ынтымак болсо, айталык, бул Акаевчи, бул Бакиевчи, Атамбаевчи, Отунбаевачы же азыр Жээнбековчү дебей, биз кыргызбыз, биз кыргызстандыкпыз деп, кемчилик кесаны түзөтүп, кылмышы болсо, аны албетте соттоп. Мен так ушу чекти бөлөм мен. Чындагы жесе жооп берсин. Экинчиси, мына ушул жемкорлук дегенди тыйсак, ушул жагынан мына Сооронбай Жээнбеков айтып атат. Бирок ушу ар бир келген президент ушинтип айткан бул. Мына Акаев дагы, анан Бакиев дагы каршы менен күрөшөм указ чыгарган, стратегия чыгарышкан, Атамбаев дагы, мына Сооронбай Шарипов баштап атат. Бирок анын башкы себеби өзүң таза бол, өзүң. Бул пайгамбардын сөзү, Кудайдын да сөзү, бардык нерсе жанагы сөз балык башынан сасыган болбош керек. Сиз айткандай ушул сиз айткан сөздү өзүң таза бол деген сөздү ар бир президент кайталап келе жатат. Деп коюп эле Аллан башына келгенде айтат. Бул айттым го, адамды эки эле нерсе бузат: байлык менен бийлик. Кушаматчылык. Бара-бара ач көздүк канча дагы бийлеп кетет, бирок тарыхта миңдеген мисалдар бар да, таза кеткен адамдар. Ошон үчүн ал президенттик бийлик күнөөлүү эмес, ал ошонун башына келген адам, ошонун абийири, ошонун ыйманы. Кыргызстан, мисалы сиз жана Сингапур, Малайзияны айтып атпайсызбы? Тектеш эле элдерибиз, ушул кошуна Тажикстан, Казакстан, мисалы Белоруссияны айтып коелу, э кандай өнүгүп кетти, Өзбекстан. Кыргызстан ушул эмнеден ката кетирди? Экономикалык, саясий, бир стратегиялык каталарды кетирди? Кандай? Анын себеби мындай. Мен илгери башына келгенде ушуну көп ойлонгонмун. Биз кандай жол менен кетишибиз керек деп. Биз канчадагы батышты көбүрөөк туурап, ошо баягы либералдык демократия, либералдык экономика деп, эркиндик деп, өзүбүздүн пайдубалыбызды экономиканы адегенде куруп, турмушту оңдоп, анан мына Кытай ошол жол менен кетти. Казакстандагы, Өзбекстандагы Каримовдун жакшы сөзү бар эле: жаңы үй курманчы эски үйүңдү бузба деп, ошонун урааны болчу. Казактарда Назарбаевдин урааны адегенде экономика, андан кийин саясат деп. Акаев анын жанында депутат болгон, биз төрө болгон, мен жазып атам, менин дагы ошол жоопкерчилигим бар, кемчилигим бар деп тилекке каршы биз качан болсо башка бирөөдөн көрөбүз. Бирок башка нерсе экинчи, жана жемкорлук оо жүзүндө болуп, өздөрү мына ошондон качып жүрүп атпайбы? Акаев дагы, мына Бакиев дагы, азыр тилекке каршы менен Атамбаев тегеренде ошол сөздөр болуп атат. Дүйнөкорлукка байланыштуу, жемкорлук. Өзүң таза бол. Ушул жагынан мисалы мен кимдин алдында болсо дагы, Кудай алдында, эл алдында жүзүм жарык, мен эч убакыт ошондой иштерге аралашкан эмесмин. Жок, эмне үчүн анда ушундай бир баарын өтүп кеткенден кийин баардыгын ушундай сындар көп айтылат да, ушундай сабак ала алабызбы? Мунун аркылуу жолубуз эмне болот? Мисалы сизге окшогон өтүп кеткенге чейин эле айтылган, ошон үчүн айткан кишилерди камап жүрөм. Мына адегенде топчу турунайле анаймаз бар, Жекшиев көп айтты, ошол Казат Акматов биринчи демократтар, анын атаандаштары көп айтты. Ошон үчүн мына элибиз митингге чыкты, акыры келип ошондо акс окуясы болду, анан 2005 болду да. Сен айткандай, ошондон сабак албай атканыбызга мен да өкүнөм. Ушул эле жылы бир топ алган жуткандар качып кетпейди, мына кызматта тургандар. Мына Бакиевден берли, Акаевден берли. Демек биздин баягы чек ара кызматтары, атайын органдар, укук органдары ошолор менен иш кылыш керек эле да. Же чек арадан чыкпасын деп ошондо күчүн берип койшо керек да. Тилекке каршы өздөрү да ошого мындай чыкакчы болуп коюп атышат. Негизи ушул интеллигенциянын дагы күнөөсү. Эң туура мен айтып келе жатышат, алардын катарында сиз да барсыз. Мен да көп ойлондум себептери. Албетте, качан да болсо интеллигенция, эң мыкты интеллектуалдар өз элинин, мына Айтматов да, мен ошондо айтам, мына элибиздин абийири деп, туурабы? Ушул сыяктуу мына орустарда Солженицын кандай күрөштү, Сахаров кандай күрөштү, болгондо Толстой, Достоевский дегендер. Тилекке каршы бизде интеллигенциянын ачык айтайын оокат тирчилиги аябай кем багал. Курсагы ток, абдан эчтен кам санаган адамдар бой көтөрүп, мына аристократтар, мыкты жашагандар көз каранды эмес да. Ал дагы оюна ачык айтат. Мына эң булуп айттым, Толстой айталы көп кишилер. Же илгери пролетариат деп койчумун, азыр
Колунда жок турмуш начар адамдар. Ошо нарази болуп көтөрүшө чыгат. Интеллигенция анын ортосунда бизде. Арасында мындай жарылып чыккандар чын аз болуп атат бизде. Бирок бул жерде бир маселе ушул саясий элита элди алдыга жетелеп кете турган саясий элитанын дымагы начар болгон үчүн дагы ушул коом алдыга жылып кете албай атат деген пикирлер бар. Биринчиден Кыргызстанда кээде аша чабышып саясий элита жок деп калышат. Мен ага кошула албайм. Жаманбы жакшы Кыргызстанда элита бар, бирок анын ичинен сен айткандай бирөөлөр өтө эле дымактуу. Бирок ага мындай чыныгы билими жете бербейт. Үстүртүдөн эле жөн эле куру кыйкырык менен көп чыгышат. Тополонду көрдүк, эки революцияны көрдүк. Ушу негизгиси келип адамга эме тынчтык керек да. Ошону ойлогондор да көп. Айталы мен өзүмдү ошол топко кошом. Мен улам алым эле көчөгө чыгып кыйкырып ушул тополон чыгарганды туура көрбөймүн. Мына көп мамлекеттер, мына Испания убагында, Польша ушундай жол менен революция жеткизбей иш чечкен да. Ал үчүн бийлик өзү ошогодой ынтыздар болуш керек. Эгер бийлик ушундай кадамга барбаса, эл менен жолукпаса, элдин үнүн укпаса, анан мындай саясатчылар менен жолугуп турбаса, анан кенебей койсо, теңсенбей койсо, анан айрыкча камаса, а бул жакшы калып келбейт. Анда сизге чоң рахмат келип маек куруп бергениңизге, ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Дагы китептерди күтөбүз, сизден кызыктуу. Аманчылык болсо.